қанша тіл білсең ошынша адамсың деп қояды. Тіл бұл жөн еле мындай қоторып қойыш емес та, одарыш башқа, қотору башқа. Ошон үшін тіл менен қошо бұл бір аңсезін алында бір класс, бір қатмар барды ошолдағы өзгөрөт. Ошон үшін азыр балдарымды қырғыз тілін мектепке берейін деп жатам, анткени бұл орыс мектепке берсең апаны мама, анан кийин атаны папа деп эле калгыч менен токтобойт да, кулкун өзгөрөт, баалдыктары, дүйнө угуму болгон көз карашы, дүйнө тааным өзгөрөт. Ошон үчүн мына чувак деген балдар чыкпаш үчүн өзүбүздүн тилди билели. Биз деле айылдан келип чалдырап жүрүп орус үйрөнүп албадык, ошол сыяктуу эле нерсе да. Орус тилинде мисалы аяк окончаниядан ката кетирип атсаң же акцент болсо бул күнөө эмес, бул айып эмес, бул уят нерсе эмес, анткени бул менин эне тилим эмес. Кавказдарды көрүп атасызбы? Кавказдыктар акцент менен сүйлөйт, угуп атпайбы жыргап эле. А бизде болсо бечара милициялар бир аз орусча сүйлөй албай калса эле жана орусча билген кыздардын сөккөнүн көрдүңөр го, сюра на учет говорит на русском деп. Бул уят нерсе эмес да. Кээ бир чоң кызматтагылар киши адашып калса ошону дүң болуп эми бардыгыбыз эле орусчаны кыйраткан. Биринчи өзүбүздүн тилди билип алалычы. Парман деген сөздү уктуңуз беле деп өткөндө бирөөдөн сурасам укпаптыр. Жараткандын парманы деген сөз бар, туурабы? Же болбосо келемишке кебезден капкан коюптур деген сөз бар. Бул баягы келесо деген сөздө кемчин той дейт. Келемишке кебезден капкан коюптур. Кыргыздын укму сөздөрү бар да. Ошон үчүн башка тилди ушуну Элбирбек мырза дагы айтыптыр. Башка тилди 6 айда үйрөнсөң болот, бирок өзүңдүн тилиңди өмүр бою үйрөнүп бүтө албайсың. Ошон үчүн биринчи менин кеңешим өзүбүздүн тилди аябай жакшы билели. Бул өтө маанилүү нерсе. Кыргыздын тили ушунчалыкпай, мына ак бараңдын кундагын аталбасаң сунбагын, эрминдесең душмандан эки көзүң жумбагын, өтүп кеткен иш үчүн өкүнүп балаң урбагын, бычак берсең кындап бер, кындап берсең чындап бер, берекесиз байлардан пейил менен кун кетер, жумуш кылсаң муда кыл, иштей көрбөй илдекер. Канча сөз түшүнгөн жоксуз? Муда кыл, илдекер деген сөздөрдү көрдүңүзбү? Ошон үчүн биздин тил ушунчалык улуу тил да. Ошону биринчи өзүбүздүн тилди билели, бул бир. Экинчиден кайсыл тилди үйрөнгүң келсе ошол тилди билгенде ойлон. Мен эсимде бар, комуз жөнүндө түшүнүгүм жок болчу. Анан бизден бир кыз райондун борборуна барып келип комуз үйрөнө баштады. Анан анын комуз ойногонун билгенден кийин өзүнчө алдына бардым дагы бул күнү момент ойнойт э, бул күнү момент ойнойт деп жөн эле кыялданып атам. Тигил кыз моментти карап туруп таң калды, мындай ойнобойт эле депчи. Бирок ошондон баштап өзүм билбейм качан комуз ойноп калганым. Себеби бул жагымда мен даяр элем да, ошондо комуз ойноп аткандай болгом. Анан бир жолу эми дүйнөнүн бир өлкөлөрүнө барып келдик, анткени тышкы иштер министрлигинде жумуш ошондой болчу да. Анан апам айтып калды, балам ушунча өлкөгө бардың, Японияга бар элексиң, бир барып келсең болот эле деп. Ошондо Япония түшүмө да кирген эмес. Өзүмчө Япония япон тилинде сүйлөп аткандай бир сезим пайда болду. Көп өтпөй япон тилинде сүйлөп калдык. Ошон үчүн мындай ишени болсун бул бир, анткени сен деле адамдар сүйлөп атат. Бир 10-20 тилди билгендер бар Кыргызстанда деле. Анан экинчиден мындай ойноп жырга үйрөнүш керек да, биз баягы жаттап эле кыжылатып эле качан үйрөнөбүз дебей. Мисалы гамбаримас деген сөздү япон тилинде гамбатте гамбаримас деген алга деген бир сөз бар да, вперед деген сыяктуучу баягы. Анан кантип эстеп калгам, бир эле укканда эстеп калдым, ошо мезгилде Ибрагим гамбари деген оондун башкы катчынын орун басары бар болчу, кофи анандын. Ошо Кыргызстанга келген. Анан гамбаримас деген дагы гамбаримас болуп калыптыр деп эле күлүп койгонмун, ошо менин эсимде калган. Көрдүңүзбү мындай окшоштуруп анан ойноп күлүп анан бир сөз жаттаган караганда бир сүйлөмдү жаттаган ошол жакшыраак кетет. Мисалы япондордо иро иро осеван наримашта деген сөздү өздөрү деле көп айта бербейт, бирок ушул сөз менен айтканда аябай таң калышат да. Бул деген эми кыргызча денеңиз сак болсун деп бир англичанин айтса таң каласың, акш дегендин ордуна ошол сыяктуу эле нерсе да. Ошон үчүн баягы анан кыргызчага окшогон сөздөр да аябай көп. Кээде түрк тилинде байкасаңыз кыргызча уят сөздөр, аларда кадирет эле сөздөр. Мисалы дурак деген, дурак деген аялдама деген эле сөз, туурабы? Орус тилинде дурак деген жинди деген сөз. Ушинтип эле анан суки деген япондордо ай дегенди түшүндүрөт, орусча билгендер аябай күлбөйдү да, бул жанагы ит деген сөзгө окшош экен депчи. Ошентип эле мындай ойноп күлүп эле үйрөнсөң боло турган нерсе да. Бирок кийинки мезгилдерде мен тил үйрөнгөнгө убактым болбой атат. Менин дагы максаттарым бар эле, испан тилин үйрөнсөм, француз тилин үйрөнсөм, кытай тилин үйрөнсөм деп. Бирок мамлекеттик кызматтын тузу аябай оор болот. Керек болсо кээде мындай бет колумду жууп келгенге убакыт болбой калат да, ошончолук күндөр дагы болот, бирок тилди үйрөнүш керек. Мен жаштардан тилегим ушул, тилди үйрөнгүлө. Канча тил билсең ошончо адам, канча тил билсең дүйнөнүн ошончо эшигин терезесин ачасың. Кыргызга азыр мүмкүн болсо үйрөнүшүбүз керек, мүмкүн болсо үйрөнөлү. Биз баягы соц тармактарда отуруп алып бирөөгө акыл үйрөтпөйлүчү, үйрөнөлүчү. Өмүр бою үйрөнө берели, үйрөнгөн эле утат. Япондор мындай бирөөгө үйрөткөн эле эмес да, үйрөнө берет, үйрөнө берет. Бирок япондор көп нерсе эле ойлоп тапкан эмес, бирок орустар ойлоп тапканды, америкалыктар ойлоп тапканды, европалыктар ойлоп тапканды өздөштүрүп үйрөнүп алып, алардан да сонун кылып жасап технологияда дүйнөдө биринчи орунга чыкты.
Ошондой бир акыл эстүүгө да насип этсин.